Туугандар, бизде бүгүн дагы сиздерге өтө сонун арзан батир чыгып атат. Караңыздар, мына ушул домдон өткөндө ушудан бир квартира чыгардык эле. Үч комнат, алтынчы кабатта, ал сатылып кетти. Эми 11-кабаттан 920 доллардан чыгып атат. Азыр сиздерге ушул сатылып жаткан батирди көрсөтөбүз, биз менен чогулуп туруңуздар. Караңыздар, бул жакта Глобус, бул дагы Нурзаман курган домдор, бул дагы Нурзамандын дому болуп калат. Азыр эми сиздерге сатылып жаткан батирди көрсөтөлү. Планировкасы бар жогу сиздерге жагат деген ойдомун жана сиздер азыр буну сатып алгандан кийин сразу ремонтту баштасаңыздар болот. Туугандар, кеттик, эми сиздерге батирди көрсөтөлү. Туугандар, биз мына 11-кабатка чыктык. Мына ушул тушта экен. Бул жак лифти, буларга көңүл бурбайсыздар. Жаңы эле ремонтко берилген дом, ошого ушундай. Караңыздар, мына эшиги өтө сонун, бронированный, кымбат баалуу эшиктер экен. Батирге кире берели. Планировкасы өтө сонун экен да, мага планировка жакты да, жарык да комнаталарчы. Киргенде бул жер прихожий, бисмилля. Бул жагы болсо, көрүп атасыздар, ванный комната кенен. Киргенде эле сол жакта болуп калат экен ванный комнатасы. Бул жактан түз кире турган болсок, бул жакта өзүнүн кухнясы, бул жагы балкон тарап болуп калат. Балкон тарабы негизи панорамадагы айнек коюлуптур. Анан караңыздар, чоң жолду көрүп атасыздар, а? Монуев көчөсү ушул жака карайт экен да. Так, бул киргенде эле кухня болду. Кухнядан өтүп, бул комнатага кире турган болсок, бул жагы уже мына зал. Зал кенен, айнектери чоң да, бул жактагы Монуев тарапты карайт экен. Так, бул жагына өтө турган болсок, бул бир комната, родительский либо жаш балдар бөлмөсү. Бул жактын да айнектери чоң экен. Бул жак областной больницаны карайт экен. Сиздер, мисалы, Алай, Өзгөн, Курсап, ушул тараптардан келип аткан болсоңуздар, сиздер үчүн локация өтө важный жана сонун болот. Кирип келип эле үйүңүзгө кирип кетесиз да, кийин кийимдерди алмаштырып, кайра шаарга аттансаңыз болот. Так, бул жак жаш балдар бөлмөсү эмес, бул уже ата энелер бөлмөсү болуп калат экен, анткени ата энелер бөлмөсүнүн өзүнүн мындай ажатканасы жана санузели ушунун ичинде болот экен да. Туугандар, планировка сиздерге деле жакты деген ойдомун. Мына ушул батирди сатууга коюп жатат. Сатылып жаткан батир, туугандар, Ош шаарында, Глобуста жайгашкан. Уже монтаж кылып, мыналарын дагы даяр кылып берип коюптур. Бул жерде мына шумоизоляция, гидроизоляция, ошондой баары жогу менен жасалган. Андан сырткары, туугандар, бул жакта сатылып жаткан батирдин мына баасы 920дан бир квадрат метри, 11-кабатта. Туугандар, толук маалымат алуу үчүн номерлерди описанияга жазып калтырабыз. Биз бул батирди реклама кылып бердик. Хозяин менен прямой байланышка чыгып, сүйлөшүп, батирди алып койсоңуз болот. Ушул локациядан дагы барбы дегендерге мына ушул батирди сиздерге сунуштайбыз. Ош шаары, Шакиров көчөсү, Глобус соода борборунун жанында жайгашкан. Туугандар, ушул менен биздин видео презентация аягына жетти. Недвижимость Ош бир ниет компаниясы сиздер менен. Ассаламу алейкум, аман болуңуздар.